бар екен. Бушына дағы 10 күн бар екен, азыр 30-дан өтіп тұр, 32-ге қарап кетіп атат екен. Жүрек формасында, сабағы ортача ұзындықта мұнеке. Hele biri var kardiyo. Damın görüyoruz hazır. Видите? O вообще bunlardan. Это должно быть красный. Вот это как? Видите? Еще краснее будет. Hazırınca Да. Еще это не поспел. Это где-то, я говорю, 10-15 дней еще должно расти. Ну, у нее сахар уже нормальный. Сахар уже нормальный, но вот видите, такие белки. Валина самый сладкий. Да. Мынау Sweet Valina деген сорт. Формасын көріңіздер. Формасы ушындай. Кейбір мұнда сабағы қысқалары болады. Жаштығында негізі сабағы қысқа болады. Анан кейін барып ұзарады. Мынау асты жақтарында бирок сабақтары мынау ұзын екен. Екеуін салыштыра тұрған болсақ, біріле дарақта біреусі ұзын, біреусі қысқа болып тұрады. Бушуға дағы 10 күн 15 күн бар деп айтты. Бұл өзін-өзі чаңдаштырып алған орта бушар сорт, Болонья университетінен шығарылған. Валина, мына ушул қатарға Валина тигишкен екен бұлар. Чаңдаштыруучу қатары Грейстар, жана ошондой эле Лапинс, башка сортторду коюшуптур. Орто бушкан сорт. Катуулугу биздин Валойга салыштырган болсок, Валойда эле бар. Балким андан да каттыраак болушу мүмкүн. Астынан мынакей мөмө берген валиналар мына ушундай. Азыр бу жерде калибрден чоңураак таптым, мынакей мынасы чоңураак экен. 32 болот экен. Эң таттуу гиластардын бири деп булар дагы тастыктап атышат. Булар менен туугандар менен опыт алмашып жүрөбүз. Бул Валина сортун Кыргызстанда эң көп Үчкоргон менен Кызылкыя тикте. Өтө көп тигишти. Ошол сорт Валина сортун көрдүңүздөр. Бул жерде гизели 6 экен. Тамыры мынакей асты жагы ичке. Мына асты жагы ичке. Үстү жагы жоон. Зымга байлап коюшкан. Мына ошол Валина деген сортубуз. Да кайталап айтам, бул чаңдаштырбайт, чаңдаштыруучу коюш керек. Ошон үчүн бул ирик болгон. Өзүн-өзү чаңдатпагандын эсебинен. Буякта Сабрина деген гилас көрө турган болсоңуздар, булар майдараак. Мынакей. Булар майда. Кайдимкиде айырмасы бар. Булар өзүн чаңдаштырат. Алганы мына ушундай көп болот. Демек, өзүн-өзү чаңдаштыруучу гиластарды тиге турган болсок, тоннадан көп алышыбыз мүмкүн, бирок майдараак гилас болот. Жок, биз калибри чоң гилас жетиштиребиз десек, анда мына ушундай өзүн-өзү чаңдаштырбаган, бирок оңой чаңдаша алган, сейрегирээк кармаган ушундай гиластардан, сорттордон тигишибиз керек. Туугандар, Sweet Valina кандай болот десеңиздер, мына ушул гилас. Sweet Valina. Бушына дагы 10 күн 15 күн вакыт бар экен. Эмиле дам кире баштап тур буларга. Амак. Түшүм ушундай. Сіздермен Бағастыр Қырғызстан каналы болды.